Белгилүү мушкер Конор Макгрегор достору менен UFC 223'түн катышуучулары бараткан автобуска кол салды. UFC'нин мушкерлери 8 апрелде боло турган мелдештин алдында маалымат жыйынга катышып, кайра кетип бараткан учурда Макгрегор достору менен бирге автобуска кол салган. Интернетке тараган видеодо Макгрегор агрессивдүү абалда экенин көрүүгө болот. Аны кээ бири токтотконго аракет жасаганына карабастан, колуна тийген темир буюмду автобустун терезесине ыргытат. Терезе талкаланып, автобустун ичинде бараткан америкалык мушкер жаракат алганы айтылды. Автобустун ичинде мушкер Хабиб Нурмагомедов да бар экени айтылып жатат. Конор Макгрегор узак убакыттан бери чемпиондук курду сактоо үчүн беттеш өткөргөн эмес. Анын чемпиондук титулу үчүн Хабиб Нурмагомедов менен Макс Холлоуэй 7 апрелде беттешет. Ирландиялык спортчунун бул аракетин чемпиондук курдан ажырап калганынан улам жасады дегендер да бар.